Мунафыктарды биз кантип билебиз ушул күндөрү? Азыр барбы, жокпу? Азыр кокодо мунафыктар. Кандайча? Мына Сирияда мусулмандарды кырып атышат. Сүннүт, шиит деп. Палестина, Газзада жаш балдарды өлтүрүп атышат. Ошолорду күнтүгө көрүп билип турасың. Жаш жаш дарыстелер өзүнүн атын али биле элек, сөзүнү чыга элек, эмчек эмип аткан балдарды жөөттөр, капырлар өлтүрүп атса, сен биякта жөөттөрдүн продукциясын жеп отурасың. Колгейт паста жөөттөрдүкү, аны менен тишиңди жууба. Кока кола, фантаңы ичпе, ошол дагы жөөттөрдүкү. Арам деп айтпайбыз алардын баардыгын, бирок ошол нерседен булар байып атат. Булар байып, байманасы ашыгандыгы үчүн анан биздин балдарды өлтүрүп атат. Сен түрктөрдүкүн алып же, казактардыкын алып же, биринчи өзүбүздүкүн ич. Малайзияныкын ал, мусулман мамлекеттер жокпу? Бар. Сапаты начарыраак болушу мүмкүн, бирок ал биздин туугандарыбыз. Тайтка кир жуйсуң, Ариэлге кир жуйсуң, экөөсү тең жөөттүкү. Кодун карасаң, 729 менен башталса, Made in Израиль деген сөз ошол. Сен сатып аткан акча, ошого бычак жасап берип атасың, ок жасап берип атасың сен. Сен ошентип мусулманга мусулман душмандык кылып атасың. Сенин жүрөгүң андай эмес. Атаңа бирөө тепкиле урган болсо, келип базардан ошондо соода кыласыңбы сен? Же балаңа бирөө уруп уруп кетип чыдап койгон болсо, же кызың зордуктап кеткен болсо, эртеси ошондон сен базардан соода сатып аласыңбы сен? Албайсың, жийиркенесиң. Товары адал, бирок алганга сага выжданың жол бербейт, ыйманың жол бербейт. Ошон үчүн бойкот кылыш керек. Жөөттөрдүн товарларын, Израилдин товарларын албаш керек, ошол мусулманчылык милдетибиз болот. Интернетте карасаң, толтура турат ошол жерде. Колгейт менен тишиңди жууба. Пепсисин ичпе, Кока Коласын ичпе. Ариэлин колдонбо, Тайтты колдонбо. Өзүбүздүн чалапты ич, жарманы ич. Дагы эмнебиз бар биздики? Баксымды ич. Такыр жатып алып арактагы сууну ич, таптаза суубуз бар биздин. Аныкын ичпе. Кийимин дагы кийбе. Колуңдан келишинче. Туура, кээ бир нерселер бар, аны колдонбой койгонго бол, ошо иштеп аткан Facebook өзү жөөттөр негиздеген, башканы жөөттөр негиздеген. Айласыздан кармана турган болсок бир жөн, бирок ыктымалы бар. Башканы колдонгонго боло турган болсо, аны кармаба. Мусулман өлкөдөн келгендикин ал. Биринчи өзүбүздүкүн ал. Эсиңе тут, 729, 729 деп код менен башталса, Израиль деген сөз, алба. Магазиниң ошонун товарын алба. Сенин жүрөгүңдө виждан болуш керек. Мунафык болуп кетпе. Ошол мусулмандарга Газзадагы проблема сенин дагы, менин дагы башыма түшүп калышы мүмкүн, Кудай сактасын. Аламаттары көрүнүп турат. Ызы чыгып атат, башка болду. Оштогу окуяда өзбек кыргыз чыгып атканда эки апенди өзбек кыргыз чыгып урушкан жок, ошолор уюштуруп берген бизге. Биз апендилер алданып, аркасынан кыйкырып басып жүрөбүз. Ошон үчүн жөөттөрдүн товарларына бойкот коюш керек.